Жеңил эле болдубу төлөш? Төлөгөндү мен өзүм шартында айттым. Биз постоянно иштебейбиз, балдар. Бизде деген жаз, күз деген болот. Жазында малды тоого чыгарабыз, күзүндө келгенде сатабыз. Ошого ылайыктап график түзүп бергиле десем, балдар жогорулар менен сүйлөшөлү деди. Анан силер менен сүйлөштүбү же силерден кийинкилер менен сүйлөштүбү, анан чыкты, уруксаат берди. Силердин шартыңа карап график түзүп беребиз деп. Ошо кандай шарт менен алдыңыз? Шарт: ай сайын 15 000 сомдон төгүп турдук. Анан жылына бир ноябрь айында 5000 доллардан төгүп аттык. Баягы күзүндө мал келет, малды сатып тыйын топтолот экен. Анан 5000 долларды күзгүсүн төктүк ноябрь айында. А так ай сайын 15 000 сомдон төгүп аттык. Ыраазысызбы анда? Жакшы. Эми ыраазыбыз, балдар. Үйдүн ичине кирдиңизби? Мына кирдик, кайра дагы могу бир туугандарым келипти, кайра дагы барып көрөлү деп баратабыз. Жактыбы сизге? Эми жакты, балам. Болду. Жакты, жакпайт деп айткан бул өзү баягы мышык сасык экен дейт, маяга жетпей атыпчы. Анан үйгө жетпей атып, анан кантип жаман деп айтабыз. Туурабы? Туура. Кыргызда деген ата бабалар деген өзү негизи аябай чоң философ эл болгон да. Үңкүрдө болсо үйүм бар деп айтылган кеп бар. Туура. Эмес бизде. Анан бул деген жаркыраган өзүнчө бир айыл болуп атпайбы. Могу жер өзүнчө бир айыл экен. А дегенде котлован казып атканда келип көрдүк эле. Ой, бул момунча үйдүн баары бүтүш кыйын го деп ойлочубуз. А көрсө, иштеген жетекчи жакшы талап кое билсе, анан иштеген балдар өзлөрүнүн дилин коюп иштесе, бүтөт экен буюрса. Бүттү, мына бүгүн деген жакшынакай күн болуп турат, майрам күн болуп турат. Баардыгыбызга майрам кут болсун дейин. Рахмат. Элибиз тынч болсун. Жогорку жетекчилерибиз жакшы иш кылса, анан эл тынч болсо, силерге окшогон күжүрмөн азаматтар билекти түрүнүп алып, анан Туура. элдин камын көрөт экен. Элдин камын көрөт экен. Рахмат. Рахмат. Сиздин жубайыңыздан да интервью алдык. Куттуктайбыз. Аябай чоң рахмат. Бүгүн аябай кубанычтуу күн болуп турат сиздерге. Баарыңыздарга чоң рахмат, ыраазыбыз. Биз аябай күттүк элек. Мурун бир эмес, эки жолу алдап тийгенбиз убагында акчабызды. Анан бул кут өзүбүзгө кут эле болду, биздин семьядай эле болуп калдыңар. Дайыма ишиңер илгери болсун, аябай сүйүнттүңөр, элдин баарын кубанычка бөлөп атасыңар, дагы эле бөлөп жүргүлө. Эрланды көрүп атам жакын жерден. Жакшы майрам уюштуруп турсуздар, берегиңиздерге да чоң рахмат. Рахмат. Ишиңер илгери болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Болду.